Бүгүн 5-июль. Акча алмаштыруучу жайлардын баасын көрөбүз, канча болуп атыптыр. Баары жогунда эле жок го. Кокуй, мынакей, рубль, доллар. Ушул жактан көрүп алгыла, кимге евро керек болсо, кимге казак тенге, өзбек суму. Мынакей, баарында эле бирдей эле. Акча алмаштыруучу жайлардынчы бир аз эле разница кылат да, ушундай. Банктарда деле ушундай, кичине бир 5-10 сом тыйын разница кылса керек. Аке, Кара Суу базары сагынгандар үчүн. Эгер видео пайдалуу болсо, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Дагы эмнелерди тартып киргизейин, комментарийге жаза кеткиле.